Же башка кыласыңбы? А турган местоңа төлөйсүң, төлөбөйсүңбү? Жок, төлөйүн, төлөбөсөң. Я. Налогкочу, налогу, патент сатендик барбы? Жок. Мындай эми жок. Сен чоң старший кимсиң? Ош облусунда кара алтындын баасы көзөмөлгө алынат. Жоопкерчилик монополияга каршы күрөшүү кызматына жүктөлдү. Ага ылайык, текшерүү алгач жол боюндагы көмүр саткан сатуучуларга жүргүзүлдү. Ал учурда сатуучулардын уруксааттама кагазы, жерге төлөнгөн салыгынын аныктамасы суралды. Деген менен алардын эч кандай бул тууралуу документтери жок болуп чыкты. Көмүр ушу мамлекет айтат да, мисалы, кышка даярдык, элди камсыз кылуу. Мамлекеттен эч ким ойлогон эмес, баардыгы 100% жеке ишкерлер алып келет. Бирөөсү Портер, бирөөсү КамАЗ. Ал жактын кыйынчылыгы, эми өлүп эле калгысы келет. Мына жердегилер баардыгы барып келет. Эми мен деле инилерим иштейт, мен барып көрүп келгенмин да. А ошону ойлонбой, кечээ бир эки ушу жолдун боюнда турган үчүн көрүп алып туруп, азыр мамлекет, мисалы, силер мамлекеттин представителисиңер да, проблема кылып атасыңар да. Сатуучулардын пикири боюнча, аларга туруктуу көмүр сата турган жер болсо, ыңгайлуу болмок. Андай мүмкүнчүлүк жок болгондуктан, жол боюнча чыгып сатууга аргасыз болушууда. Алар көмүрдү алып келип саткандан өздөрүнө аз гана пайыз киреше болоорун кошумчалашты. Мына көрдүңөр, ол тура эле, эч бул немеси жок. Азыр эми машиналар келет, коет, эмнерге мешать этип атат тура эле. Мына жакта өткөндөргө башка жери жок болсо, анан каяка коюп сатышат? Элге тиргили керек да. Мамлекет бакса, алдырып койсо болот. Иштесек бир жерде, эч ким иштебейт. Мындай текшерүү жарандарга ыңгайсыздык жаралбаш үчүн жүргүзүлүүдө. Маселен, бүгүнкү күндө Алай районундагы айрым шахталарда көмүрдүн 1 килограммы 3 сом 20 тыйындан сатылууда. Биз ошол жерде жумушчуларга көмүрдү ушул жерден берип атабыз 4 сом баасында. Ал эми карьердин өзүндө Алайдан 3 сом 20 тыйындан чыгат. Биздин жумушчуларыбызга ошол келген немесине, акысына 80 тыйындан кошуп туруп, ошол 4 сомдон көмүр сатылып атат. Учурда Ош облусунун райондорунда кара алтындын баасы болжолдуу төмөндөгүдөй: Алай районундагы орточо баа 5 сом 50 тыйын, Араванда 4 сом 50 тыйындан 5 сом 80 тыйынга чейин, Кара Кулжа районунда 5 сом 70 тыйындан 6 сомго чейин, Кара Суу районунда 4 сом 50 тыйындан 6 сомго чейин, Ноокат районунда 4 сомдон 6 сомго чейин, Өзгөн районунда 3 сом 80 тыйындан 6 сомго чейин, Чоң Алай районунда 3 сом 50 тыйындан 5 сомго чейин. Ал эми монополияга каршы бааны жөнгө салуу кызматы көмүрдүн кору жетиштүү экенин айтты. Эгер аба ырайына байланыштуу баа көтөрүлсө, алар тыкыр көзөмөлгө алынып турат. Азыркы бүгүнкү күндө, мына азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр, көмүрдүн запас, сатылып аткан көмүр жетиштүү. Көрүп атасыздар, бир гана условиясын азыр буларда койгон маселе ушул болуп атат. Ушу бир көмүр жолдун боюнда болуп калып атат. Былтыркы баага салыштырмалуу былтыр да ушул мезгил алтындан сатылган. Эми быйылкы жылы, может, муну айта албайбыз. Эми кыш узагыраак кетсе, көмүрдүн баягы биз ориентир кылган эмеден көбүрөөк кетип калышы да мүмкүн. Эске салсак, өлкө аймагында сатылуучу көмүрдүн баасы мамлекеттик жөнгө салууну киргизүү жөнүндө токтомго кабыл алынган. Маалымат боюнча, атайын токтомдун негизинде 90 күн ичинде көмүрдүн баасы көзөмөлдөнүп турушу керек. Токтомдо алып сатуучулар коюлган баага баш ийбесе, аларга административдик айып пул салынат деп жазылган. Салтанат Сарыкеева, Сергей Мищенко, Ысык Көл жаңылыктарына, Ош облусунан.